Бишкек шаарында жаңы медиа боюнча базалык журналистика окутуусу аталыштагы семинар өтүдө. Түркиянын ТИКА жана ТРТ мекемелеринин колдоосу менен Кыргыз-Түрк Манас университетинде өтүп жаткан семинар алкагында кыргызстандык журналисттер санариптик медиада кызыктуу жаңылыктарды даярдоо ыкмалары, социалдык медианы колдонуу техникалары, мультимедиалык кабар даярдоо ыкмалары жана социалдык тармакта журналистик тажрыйбаны пайдалануу техникаларын үйрөнүүдө. Бүгүнкү семинардан мен эмнени түшүндүм дегенде, биз билбеген кээ бир нерселер бар экен да. Мисалы, биз журналисттер көбүнчө Google издөөнү гана колдонгон кылганбыз да. Анан бүгүнкү окутуучу бизге жаңы өтүп жатат. İşçarağa Kırgızstandık 32 jurnalist katışıp jatat, TRT Kabar kanalının redaktarı Ugun Öcek, TRT mekemesinin jaңы mediadagı tajrıybaları menen bölüşüüdö. İşçara 13 martka çeyin ulanat, anın jıyıntıgında katışuuçularga sertifikat tapşırılat.